أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Урматтуу жамаат, урматтуу бир туугандар. Ыйык жана Аллах Таала бизге белек кылып берген орозо айы да бүттү. Орозо айында биз бирөөнү ырайым көрсөтүп, бирөөнү жардам берип, жана бирөөлөрдү кечирип, бир да адамды калтырбай жүрөгүбүздөн бардыгына кек сактабастан кечирип, ошондой эле акыр кыяматка даярданып, акыр кыяматка жакшы соопторду чогулткан болсок, ошол амалдарыбыз кабыл болсун. Эми ошол абалдарды жеке эле орозо айында кылбастан биз 11 ай кийинки орозо келгенге чейин кылып жүрүш үчүн биз эмне кылыш керекпиз? Биз пайгамбарыбыздын кулк мүнөзүнөн алынган, адеп, ахлагынан алынган сыпаттарга кайрылыш керекпиз, урматтуу бир туугандар. Пайгамбарыбыздын сыпаттарынын бири бул бир да кишинин жаман жерин көрбөстөн, жакшы эле жерлерин көрүп жүрүш экен. Мындайча айтканда биздин жүрөгүбүздүн эки көзү болуш керек экен. Каймана мааниде айтканда, биринчи көзү биз башка адамдардын жакшы гана сыпаттарын көрүш керек экенбиз. Экинчи көзү бул өзүбүздүн гана кемчилигибизди көрүш керек экенбиз. Биз өзүбүздүн кемчилигибизди көрүп, өзүбүздү түздөп, өзүбүздү жакшы түз жолго, Аллах Таала ыраазы болгон жолго салсак, ошондо биз башка бирөө менен ишибиз жок болот экен. Эмнеге дегенде биздин убактыбыз жок болот. Ошондой эле биз ушундай сыпат менен, пайгамбарыбыздын кулк мүнөзүнөн алынган сыпат менен жүрсөк, биз натыйжада эмне кылат экенбиз? Биз натыйжада мул жашоодон рахат алат экенбиз. Ошондой эле башка адамдарга, башка момун мусулмандарга, башка бир туугандарыбызга, кошунабызга болобу, досторубузга болобу, биз мухаббат менен, мухаббат көз караш менен карап калат экенбиз. Ошондой эле эң негизгиси, биз ушу сыпатты карманып жүрсөк, биз ушактан арылат экенбиз, бир туугандар. Биз ушактан арылып, ушул өзүбүз менен өзүбүздүн кемчилигибиз менен иштеп жүрсөк, биз ушакка убактыбыз калбайт экен. Эми биздин улуу урматтуу устазыбыз Чубак ажы, Аллах Таала өз ырайымына алсын, айтып кеткендей, биз ушул ойдон эле калып калбайбыз. Биз өзгөрүлүү жолдор менен жүрүш керекпиз. Биз өзүбүз түздөп, өзгөрүп, биз максат коюп, ошол нерсеге талпыныш керекпиз. Биз ошондо өзүбүз жок, мен ушул ойдон эле, мен ушунда тарбия көрүп калгам, мен эрке чоңоюп калгам, мен темир бойдон калып калгандым, темирмин мен деп айтсаңар, анда эмне? Темирдин жазасы кийин от болот. Эгер ошонун шекилин, формасын өзгөртүш керек болуп калса, бизге эмне болот? Бизге от эле жардам берет. Темирдин бир формасын өзгөртүш үчүн бардыгыбыз билебиз, эмне керек болот экен бизге? Отко, ысык отко салмайынча темирдин шекили жана формасы өзгөрүлбөйт экен, урматтуу бир туугандар. Биз өзүбүз эмне материалдан экенбиз, эмнеден жасалганыбызды ошону эске алып, эстеш керек экенбиз. Урматтуу бир туугандар, биз эмнеден жаралганбыз? Биз топурактан жаралганбыз. Топурактын формасын жана шекилин эмне өзгөртөт? Суу өзгөртөт. Суу өзгөртсө, биз бир күндө 5 жолу алып аткан дааратка көңүл буруш керек экенбиз, урматтуу бир туугандар. Дааратты пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көрсөтүп кеткендей, таризде көрсөтүп кеткен сүннөтү менен, важиби менен, бүт тартиби менен алып туруп, даарат алгандан кийин ашхаду ан ла иляха иллаллах, ашхаду анна Мухаммад расулуллах деп туруп, мен ушул багымдаттын дааратынан баштап, бешимдин дааратына чейин бирөөнүн акысына кирбейм, жана бирөөнүн укугун тебелебейм, жана бирөөнү ушактабайм деген таризде жүрсөк, биз өзүбүздүн мурунку катып калган жүрөктөрүбүздү жумшартат экенбиз. Кичине болсо дагы. Ошондо кандай болуп жатат? Биз 5 жолу даарат алсак, 5 жолу өзгөрүлсөк, бул жашоодо биз 11 айда кийинки орозого келгенге чейин жакшы келбетке келип калгантпайбызбы? Жана азыр
Биздин мамлекетте карыкелер аз болуп, таравих намаздар окулбай, же аттиң Куран окуйун десе, өзүң тамга тааныбай, Куран окуй албай, хатым кыла албай, айласы жок, орозону кармап коюп, башка соопту ала албай, Курандын хатым соовун ала албай калган учурда биз эмнеге максат коюш керекпиз? Биз Куран окуп баштаганга, Куранды үйрөнгөнгө, араб алфавитин арифтерин жаттаганга басым жасап, кийинки орозодо биз Куранга түшүп калыш керекпиз. Дагы аман болсок, кийинки орозонун кийинкисинде биз Куран окуп калыш керекпиз. Ошондой эле ошентип отуруп, эгер тагдырыбызга жазылган болсо, биз өмүрүбүз өткөнгө чейин Куран жаттап калыш керекпиз, урматтуу бир туугандар. Эми намазга токтосок, биз бир күндө 5 маалды жөн эле окуп коюп атабызбы же намазды тургузуп жатабызбы? Намаз окуштун максаты, эң биринчи максаттардын бири биз түздөлүш керекпиз. Намаз түздөчү деп биз бекер айтпайбыз да. Bir namazdan экинчи намазга чейин биз өзүбүздү түздөп жүрүш керекпиз. Ошондо биздин намазыбыз турган болот экен. Эми акырында, сөзүбүздүн акырында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадисине кайрылып кетсек, хадистин маанисинде мындай дейт: Ихтаним хамсан кабла хамсин. 5 нерсе келип калганга чейин 5 нерсени кармангыла дейт. Биринчиси шабабу кабла харамык. Сен карып калганга чейин жаштыгыңды колдоно ал дейт. Жаштыгыбызда биз мээнет кылып, элдерге жакшы мамиледе болуп, ата-энебизге кызмат кылып, жана Куранды жаттап, Куранга түшүүгө аракет кылып, ошол учурда дагы үй бүлөбүздү бакканга биздин жаштардын максат экен. Жаштарда башкаларды ушактап, башкалар жөнүндө сөз кылып, башкалардын акчасын эсептегенге убактыбыз жок экен. Экинчиси васыхату кабла сакмук дейт. Ден соолугуң бар кезде, ооруп калганга чейин ден соолугуңду колдоно ал дейт. Ден соолукту кандай колдонобуз? Азыр ал күчтө болуп турган кезде жакшы амалдарды кылабыз. Даватка чыгабыз, умрага барабыз. Ошонун баарына ден соолук талап кылынат. Үчүнчүсү эмне дейт? Вагынака кабла факр. Байлыгың бар кезде, кедей болуп калганга чейин байлыгыңды колдоно ал дейт. Абдурахман ибн Авфтын дуасы бар. Аллах Таала, мага байлык бергиң. Үй бүлөмдүн абирин сакташ үчүн жана сени соңуңду алыш үчүн. Байлыкта эки эле максатта болуш керек экен. Үй бүлөңдүн абирин, нафакаттарын берип жана Аллах Тааланын соңун алыш үчүн. Жараткан Роббум ушул амалдарды кылганга бизге күч кубат бере көр. Төртүнчү эмне дейт? Фарага кабла шугла. Кыжалатчылык келип, жана иштериң көбөйүп, бир дагы убактың калбай калган убакытка чейин бош убактыңды колдон дейт. Бош убактыңар барбы? Урматтуу бир туугандар, телефондо жарым саат отургандан көрө 10 мүнөт Куранга көңүл буруңуз. Телевизордо 2 саат отургандан көрө 20 мүнөт хадистерге көңүл буруңуз. Ошондо биздин жашообуз, ошондо биз акыретке азык түлүк камдаган болобуз. Эң акыркысы ва хаяту кабла маутук дейт. Өлүп калганга чейин жашооңорду колдонуп калгыла дейт. Ушу 5 нерсени колдонуп калыш керекпиз, урматтуу бир туугандар. Эми ушул нерсеге амал кылганга даярбыз да иншалла. Алла ыраазы болсун барыңыздарга.